Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан сиздер менен тарых таржымалы берүүсүндө жолугушуп жатканыма кубанычтамын. Бүгүнкү сиздер менен сөз кылуучу тарыхый инсаныбыз биздин жалпы жамырай журтка аттын кашкасындай белгилүү болгон улуу инсаныбыз Жунай Мавлянов жөнүндө болмокчу. Себеби Жунай Мавлянов Кыргыз эл жазуучусу жана Кыргыз Республикасына эмгек сіңірген мугалим деген улуу наамдарды алган. Себеби бул наамды алганына анын өзүнүн канчалаган өзүнүн жоонун тери менен эмгектенген чыгармалары, өзүнүн башынан өткөргөн тарыхый окуялары себеп болду. Себеби Жунай Мавляновду биз жакынкы күндөрдө бардык жерлерде, чоң-чоң ишканаларда, уюмдарда Жунай Мавлянов атабыздын 100 жылдыгына арналган бир топ иш-чараларды өткөрдүк. Жунай Мавлянов атабыздын жаш жагына токтолуп кете турган болсок, бул өзүнүн менин таржымалым деген мемуарында көптөгөн башынан өткөргөн окуяларды баяндап жазып берет. Анын эскерүүсү боюнча Жунай Мавлянов өзү 1924 жылы төрөлгөн экен, жылы чычкан эле дейт. Бирок Жунай Мавлянов ошол мезгилдеги жалпы эле жаштардай болуп, мен комсомолго эртерээк өтсөм деген үмүт менен 1923 жылда төрөлгөнмүн деп 1 жыл кошуп алганмын дейт. Себеби жалпыңыздарга маалым, буну көбүнчө ошол Советтер Союзунда жашаган жаштар, биз курактагы инсандар билип калды. Ошол мезгилде советтик мектепте окуганыбызда, алгач 1 класска барганыбызда октябрята, андан кийин пионер, андан кийин болсо комсомол катарына өтүшүбүз керек болгон. Ошол комсомол катарына эртерээк өтсөм экен деген өзүнүн патриоттуулук сезимин билдирип, өзүнө 1 жаш кошуп алгандыгы ошол мезгилдеги жалпы жаштардын, ошондой эле Жунай Мавляновдун өзүнчө патриоттуулук сезими бар экендигин баса көрсөтсөк болот. Бул Жунай Мавлянов 1923 жылы Жалал Абад областына караштуу Аксы районунун Коштөбө айылында төрөлгөн экен. Ошондон баштап мына биз 23 жылга алып, биз 100 жылдыгы мааракесин жерлерде өткөрүп келе жатабыз. Андан кийин бул Жунай Мавляновдун окууга болгон интизарлыгы жана өзүнүн билимин ашырууда канчалык талыкпастан эмгек кылгандыгын дагы деле болсо ошол мемуарынан жана өзүнүн жазган чыгармаларынан билсек болот. Ошол мезгилдеги бардык жаштар сыяктуу эле Жунай Мавлянов 9 жашында мектепке барат экен. Себеби өзүнүн кичинекей айылында мектеп жок болгондугуна байланыштуу 5 чакырым коңшу айылга барып, ошол жерде 4 жылдык мектепти бүтүрөт экен. Себеби биринчиден ошол 6 жашар же 7 жашында мектепке берсек, 5 чакырымга басып барып окуп келе алабы деген ата-энелеринин ою болушу мүмкүн. Жана ошондой эле ошол мезгилдеги баягы үй бүлөлүк шарттын тартыштыгына байланыштуу болушу мүмкүн. Ошентип 9 жашында мектепке келет. Бирок ошол 4 жыл бою 5 чакырым коңшулаш мектепке барып каттап 4 жылдык окууну бүтөт. Андан кийин 4 жылдык окуусун бүткөндөн кийин райондун борборуна келип, ал жерде дагы 4 жыл окуп, өзүнүн алгачкы билимин бүтүрөт. Андан кийин эң кубанычтуусу бул ушундай белгилүү инсандын биздин Жалал Абад педагогикалык окуу жайында окуусун уланткандыгы бизге өтө кубанычтуу. Себеби азыркы мезгилде Жалал Абад мамлекеттик университетиндеги алдыңкы бүтүрүүчүлөрдүн катарында Жунай Мавляновдун сүрөтү дагы турат, Жунай Мавляновдун өзүнүн бурчу дагы бар. Ошол жөнүндө маалыматтар толук ошол Жалал Абад мамлекеттик университетинин тарых этнографиялык музейинде дагы ошол жана ошондой эле китепканада Жунай Мавляновдун 100 жылдыгын белгилеп жатканда ошол жерде көргөзмөлөр уюштурулду. Бул деген ошол Жалал Абад мамлекеттик университетинин алгачкы түзүмү болгон ошол Жалал Абадтагы педагогикалык окуу жайдын 2 курсуна сынакка тапшырып, ал жерде ийгиликтүү аяктайт. Бирок тилекке каршы ошол жерде окуп жатканда согуш башталып кетип, Жунай Мавлянов 1942 жылы ошол жалпы эле Советтер Союзунда жашаган ошол эле кыргыз атуулдарынын катарында согушка өз ыктыяры менен аттанат дагы 1944 жылы оор жаракат алып, кайра өз мекенине кайтып келет. Кайтып келгенде дагы ал өзүнүн окуусун улантканга ынтызар болот. Ошондуктан ошол согуштан бүтүп келгенден кийин ал мезгилде ошол Жалал педагогикалык окуу жайы мугалимдер институтуна айланып калат. Ошол мугалимдер институтуна жана ошондой эле бүтпөй калган окуусун 3 курсун экстернет формасында окуусун аяктап, андан кийин Бишкектеги педагогикалык институтту ийгиликтүү аяктап келип, өзүнүн алгач эмгек жолун, өзүнүн
мектебинде же болбосо ошол мезгилдеги Аксы районундагы Абилетим айылында 7 жылдык мектепте мугалим болуп иштөөдөн баштайт. Андан кийин өзүнүн айылына келип ошол жерде мектепте окуу бөлүмүнүн башчысы, андан кийин директор болуп бир катар иштерди иштеп кетет. Бул Жунай Мавлановдун эл агартуунун же болбосо бир гана системада ошо эл агартуу системасына кошкон салымы өтө чоң болуп, өзүнүн дагы бир мемуарында эскерип кетет. Мен 47 жыл эмгек жолуму эстей турган болсом, ошонун 42 жылын бир гана системасы же болбосо эл агартуунун системасында өмүрүмү арнаптырмын. Ошол өмүрүмдө иштеп жаткан мезгилде айрыкча ошол согуш мезгилиндеги Жунай Мавланов жашаган жерде жалпы областтык деңгээлде мектеп-интернат түзүлгөндүгүн эскерет. Ошол мектеп-интернатка себеби бардыгыңыздарга маалым, ошол мезгилде жалпы аталар согушка жараган жарандардын бардыгы Улуу Ата мекендик согушка аттанышып, өзүнүн мекенин коргоонго аттанганда, ал жерде бир топ тоголок жетимдер жана жарым жетимдер ошол мектепке, уулдар жана кыздар. Ошол мезгилде 300дөн ашуун окуучулар ошол мектепке кабыл алынып, интернатта таалим-тарбия көрүшкөн. Бул болсо ошол Жунай Мавлановдун эскерүүсүндө бул 300 кыз жана балдар, бул 300 тагдыр болду дейт. Ошол тагдырларды өзүнүн чыгармасында чагылдырганда, бул ошол 300 тагдыр дейт, менин күндөлүгүмдөгү жаңы таң деген романга гана батып калды деп эскерүүсүндө айтып кетет. Себеби ошол жерде бул жазуучу өзүнүн башынан өткөн тарыхый окуяларды, ошол согуш мезгилинде кандай болгондугу, жана ошол мезгилде ата-энелер өзүнүн балдарын кандай кылып согушка жөнөткөндүгү, ошол интернатта балдар кандай тарбиялангандыгы жөнүндө баяндат. Ошондой эле ошол интернаттын мезгилинде бир гана окуу иштерин кылбастан, бул агайдын өтө уюштуруучулугу жана көсөмдүгүн бул жерден билсек болот. Ошол мектеп-интернатты курганда, ошол 10 жылдын ичинде ошол балдарга бир этаждуу турак жай, мектеп, ошондой эле мугалимдер жашай турган ошол жерге 3 этаж турак жай. Анан ошол мезгилде жалпыңыздарга маалым, мектепте билим гана бербестен, эмгекке гана тарбиялоо үчүн Жунай Мавлановдун өзүнүн демилгеси менен биринчи жолу ошол интернатта кыздар үчүн тепме машиналарды коюп цех орноткон болсо, ал эми эркек балдар үчүн жыгачтан жана темирден чыгаруучу, буюмдарды чыгаруучу устакананы куруп бергендигин дагы эскерип кетет. Себеби ошол мезгилде бир гана мектептен тарбия албастан, алар мектеп билим алуу менен бирге эмгекке дагы тарбиялашып, эмгекти сүйүүгө жана ошондой эле ошол мезгилде ошол интернаттын аянтында 11 гектар жерге алма бак тургузгандыгын дагы белгилеп кетет. Алма бак гана тургузбастан, ошол 75 гектар жерди жалпы иштетип, ошондой эле мал күтүп ошол жерде, ошол болгон жердеги иштетүү жана малды багуу менен, ошол интернатта окуган балдарды сүт азыктары менен, нан азыктары менен жана жер жемиш менен, ошондой эле эт азыктары менен камсыз кылгандыгы дагы бул ошол мезгилдеги чоң жетишкендик болуп саналат. Ошондой эле мугалимдер эс алуучу Падыша атага эс алуу жайларын кургандыгы дагы ошол мезгилдеги мугалимдерге көрсөткөн камкордук болуп саналат. Жунай Мавланов ошол 47 жыл бою эл агартууда иштесе, кийин 17 жыл бою Мугалимдер газетасында редактор болуп иштеген. Жана 20дан ашуун көркөм чыгармаларды иштетип, 3төн ашуун ырлар жыйнагын чыгарган. Бул ошол чыгармаларынын азыркы күндөгү аткарылышы жана ошол мезгилде жазылышы, өзүнүн башынан өткөргөн окуялар менен жазгандыгы бул көрөрмандардын сүйүктүү чыгармаларына айланып калган. Анын чыгармалары көптөгөн тилдерге, англис тилине, немис тилине, казак тилине, өзбек тилине дагы которулуп, өзүнүн окурмандарын тапкан. Бул менен биз Жунай Мавлановдун чыгармалары азыркы күндө жаштарды патриоттуулукка жана ата мекенин сүйүүгө, ошондой эле эмгекке болгон баягы сүйүүсүн ойготууга чоң роль ойнойт деген ойдобуз. Кайрадан тарых таржымалы берүүсүндө көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.